эмне үчүн мен жолдошумду таштап салышым керек? Койгон ушинтип дагы айткан бир кызык адамдар бар. Турбайбы? Мурунку кайра эле мурунку видеолорду көрүп болгонсуңар да. Анан эми жолдошуңду мусулман кылып ал дегендер да жазып атасыңар да. Айланайындар, мусулман. Жолдошум деген 4 жашынан бери намаз окуйт. 4 жашынан бери. Ушундай такыба, ушундай жакшы мусулмандын мусулманы, ушундай жакшы адам. Ана кээ бирөөңөр айтып атып, сиздин же болбосо сенин жолдошуң мага жакпай калды деп. Менин жолдошум силерге жакпагыдай эмне, ал эмне силердин күйөөңөрбү же кандай эмнеге жагыш керек? Мисалы мен ошентип жазгандарды мисалы силердин деле күйөөңөр билбейм, мен мага эмнеге жагышы керек? Маган өзүмдүн көмөсүмө жакса болуп турабы? Ушундай дагы сын пикирлер жазасыңар, эң кичинекей арыдан бери болуп жазсаңар,
жакпай калды анан тигиндей экен анан мындай экен анан деп. Бул менин жолдошум маган жакшы болсо болду, туурабы? Ошон үчүн андай сын пикирлер жазбагыла, өзүңөрдүн жолдошуңар билип алгыла, айланайындар. Анан эле бирөөлөр ушундай бир өкүнүч менен, ушундай бир ыза менен жазышат. Эми бирөөнүн мен алардын күйөөсүн тартып алган сыяктуу, билбейм иши кылып, капкайдагыны жазышат. Анан улуту тигиндей экен, анан улуту мындай экен, анан жашы тигиндей экен деп. Жапжаш кезинде эле чыккан мен жолдошума, көп жыл мурун эле. Эми азыр карайт да, любой адам карайт, биз да карайбыз, ар бир адам карайт. Алхамдулилла, эчак эле пенсияга чыкса деле, Кудайга шүгүр иштеп атат. Канча адамдар пенсияга чыгып алып иштебей отургандар бар. Кемпиринин мээсин жеп, андан көрө иштеп турганы жакшы, акча таап, көз карандысыз болуп. Менин жолдошумдун улуту мисалы эмне үчүн мындай аябай кызыктырыш керек туугандар? Эми бул жерде мен улут жөнүндө кандайдыр бир улут аралык өзгөчөлүктөр жөнүндө мындай видео түшүрбөй элем да. Мен жолдошум экөөбүздүн турмушубуз, кайда барып атабыз, кандай эс алып атабыз, негизи эле могу Америка тууралуу иши кылып, мен өзүм кандай кааласам видеону так ушул түшүрүп атам да. Эми каалабагандар көрбөй эле койсо болот да. Мисалы мен эч кимди кыйнабай элем. Мен эми элдин баарына жага албайм да, мен жолдошум да жага албайт. Эми биз элдин баарына жаккыдай биз $100 купюра эмеспиз. Анан жакпаган адамдар көрбөй эле мындай арактайып көрсөңөр болот да. Анан кыйналып, анан кыжырыңар келип, жинденип видеону көргөн болбойт да. Сен тияң жакпайт, анан бияң жакпайт, анан тигиндей кылбайсыңар, мындай кылбайсыңар деп сын пикир айтып, убактыңар кетирип, комментарий жазбай эле койгула. Ооруп каласыңар, антпегиле каалаган каналыңарды көргүлө, каалаган каналыңарга катталып алып турабы? Бул деген всемирная паутина дейт. Ар бир адам өзүнүн эрки, кайсыл каналга жазылат, кайсы каналды көрөт, турабы? Анан баягы жакпаган каналды да көрүп эле жинденип, анан ооруп каласыңар деп демекчимин. Анан менин жоолугум тууралуу көп сын пикир айтасыңар. Жоолукту тигиндей салын, анан мындай салын, анан тигиндей түстө салын, анан мындай түстө салын, анан минтип эле салынып албайсыңбы депчи. Эми албетте мындай сын пикирге айтканга эми укуңар бар. Эми ар жакта диванда отуруп алып мен силерди көрбөй элем да. Силер кандай жоолук салынып отурасыңар, жоолуктун кандай түсүн салынып отурасыңар, деги эле жоолук салынып отурасыңарбы же саксайып же болбосо чачыңарды кырып салып отурасыңар, мен билбейм. Мисалы, ал өзүңөрдүн ишиңер. Бирок эми мени анчалык сындагыдай менин жоолугумдун учу силердин мурдуңарга кирип атат. Мен айткылачы, ошондой сын пикир жазгандар эмне болду? Мисалы, мен мына мондай кара түстү жакшы көрөм. Мага кара түс жагат, кара түс эме ак түстөгү светлый мага жарашпайт. Ар бир адам жарашкан түсүн кийет, туурабы? Мешок жарашса мешок кийип алгыла дегендей, топу жарашса топу кийип алгыла. Мен дагы бул жоолукка өтө көп убакыт баягы кетирдим да, даярданып. Алла Тааламдын буйругу жок, эч нерсе болбойт. Өзүңөр билесиңер. Анан былтыр бир эле жыл болду, 1 жылдан бир аз ашты. Ушул эми жолдошумдун сакалын сыйлап кой эми
менен мына азыр америкалык азаматтын аялы болуп отурамын. Мунун баары Кудайдын буйругу менен 12-13 жылга кетти жолдошум экөөбүз жашаганыбызга. Айтып атпайм, ар кайсы өлкөдө жашап, анан мына азыр 3 жылбы 4 жылга кетти го буюрса. Бул жерде постоянно жашап жатканыбызга. Эми өзүңөр билесиңер, Алла Тағаланын буйругу жок, дарактан жалбырак да түшпөйт турабы? Алла Тағаланын буйругу менен биз ушул жерде жашап атабыз. Бул эми баягы түшүмө миң кирсе дагы баягы боло турбаган нерсе эмес болчу да, мен үчүнчү Америкага барам деп, жашап калам деген бир оюм жок болчу. Балам үйлөнүп, жайланып, неберелеримди багып, иштеп, ушу Кыргызстанда эле турам, тиги бу деген эми ой кыялдарым бар болчу, бирок Алла Тағаланын буйругу такыр башкача болот экен. Эми балдарыма да жардам берип турамын, Кудайга шүгүр, аларга үй салып бергенмин, жалгыз башым менен. Неберелерим дагы ушул үйдө жашап жатышат, чоңоюп, Кудайга шүгүр. Эме деп жазышат да, ушул абышкандын аркасынан акча үчүн бардың да, антпей эле Кыргызстанга эле келип эле неберелериң менен жашабайсыңбы деп көп жазышат да. Мен ал ошондойлорго айтмакчымын да, балдарды, келиндерди колуңардан келсе жайына койгула. Жайына койгула, өздөрүн жашоосун жашасын, өз балдарын өздөрү тарбияласын. Кийлигишпей. Эми чатак чыгып кетиши мүмкүн. Эми сый урматта болуш үчүн колдон келишинче өзүнчө эле жашаган жакшы, балдарды өзүнчө тургузган жакшы. Эмне үчүн? Эмне үчүн мен жолдошумду таштап салышым керек? Койгон ушинтип дагы айткан бир кызык адамдар бар экен. Эмне үчүн таштап салышым керек экен? Эмне мен тозокко барам анан ошондо. Тозокко барсын деп атасыңар мени. Менин абышкам азыр же тозогум, же болбосо менин жанатым. Абышкамдын жанында жүрүп, анын тамагын жасап, кийимин үтүктөп, жашынакай мамык төшөктө жаткырып, аябай жакшы мамиле кылып, үлпүлдөтүп баксам, бул менин жанатым. Мой рай дейт, бейишим. Бул Алла Тағала мени сынап атат азыр. Экөөбүздүн ортобузда айырма бар, жаш айырмасы. Ну и что? Между прочим, мага караганда намного мейс иштейт, намного энергичнее. Өзүн жакшылап жүрөт, эч качан ичкен эмес, эч качан чеккен эмес, туура тамактанат. 4 жашынан бери намаз окуйт деп атпаймынбы? Бул жерде агалары, энелери, эжелери, карындаштары бар, Кудайга шүгүр. Ошол. Анан таштап сал деген болбойт да, бу кандай таштап сал? Өзүңөр таштап салсаңар керек, ошентип айткандар жолдошуңарды. Эми ар кандай да турмушта ар кандай болот. Ажырашабыз, значит, Алла Тағаланын буйругу менен табышабыз, Алла Тағаланын буйругу менен. Анан башка улутка чыгасыңар, эмне деп ушундайларды токтоткучу. Тим эле кыргыздын жигиттери башка улуттан тим эле аял албачыдай сүйлөйсүңөр да. Причем тут кеп улутта эмес да, кеп деген адамдык касиетте. Жакшы адам болуу керек. Улут причем тут улут айланайын. Аз мусулман эмеспи, христиан тим эле ар кандай бирдемелерден чыгып атпайбы? Бактысын таап, алардын өздөрүнүн иштери. Көчөгөн эле буквально силер деле көрсөңөр керек YouTube'дан. Башын жарып салыптыр, күйөөсү 2 баласы менен 35 жашта. Менден карган көрүнөт экен. Бүт бояк тигиле, биягы тигилүү, бетин башы каралып, башка көзгө койгулап ушундай кыргыз күйөөсү. Причем тут кыргызың деле урат турабы? Эми бул улутка бөлбөгөнүңөр туура. Где гарантия эртең өзүңөрдүн кызыңар же болбосо небереңер башка улутка чыгып кетсе эмне дейсиңер? Негерге чыгып кетсе эмне макул дейсиңер да? Буйруп турган нерсе болсо, кызыңар негерге деле чыгат. Башка улутка чыгып анан тигинтиптир, анан минтиптир деп. Кыздын бактысын тилеш керек. Ким чыкпайм, мен өлүп баратсам да чыкпай эле отура бергиле. Бирок элди сынаганды токтоткула деп катуу айтып койчу.